Кезенбей гана, бауырым, эй, Ер Жеңис. Элиме жакты термеңиз, аманбы, бауырым, Ер Жеңис? Айылыма жакты термеңиз, казакчасы Ер Жеңис, кыргызчасы Ер Жеңиш. Ыр жүктөнүп келе бер, бирок чыр жүктөнүп келбеңиз. Агайын тууган ичинде экөөбүз бирдей термебиз, экөөбүз бирдей мусулман, оозубузда бар келмебиз. Бишкекке келген убагың бышкан кезде жер жемиш, төрүмө келдиң, Ер Жеңиш, бүгүн төгүлгөн кестеңе термебиз. Баракалла. Бир кезде Токтогул акын дей бабабыз, аны тобуңдун көнүңөр көңөй салабыз. Артына колу байланып, азапты тартып айланып, алыскы жерге кеткенде, Сибирге барып жеткенде, арман кайгы деп жүрүп, андан арман кербез төккөндө, колундагы комуз жок, балалайка черткенде, айланып жүрүп, ал жактан түрмөдөн качып кеткенде, поезд жолдун жээгинен басып келе жатканда, кабат кабат карынды ачып келе жатканда, элиме жетсем экен деп шашып келе жатканда, казактын жети төрүндө, казактын жети элинде казактар тосуп алышкан, бир туугандыгын тааныткан. Аты жок келген токомо ат жакшысын мингизген, тону жок келген токомо тон жакшысын кийгизген, бир тууган эл экенин бир боорлорун билгизген. Атын тыңдап, ошондо ашып ашырып жүргүзгөн, ошол Токтогулга берген жардамын булар бир тууган казак балдары. Жериме келген кезинде силерге кудайдын тийсин жардамы, аман болсун ырырдап, аман болсун деп тилейм. Акындардын калганы Ала Тоодой болсо экен сендей жаш акындардын салмагы, ыраазы болуп калсын деп Токтогул атам арбага. Казакты сыйлап кол чапчы бүгүн кең пейил журтум эс алдагы. Баракалла. Баракалла. Токтогулдун урпактары буга тооба деп азыр кара дей. Кечегиң Абай Жамбылдын урпагы огудай эмне болуп бара дей. Баракалла. Мен салган обон маул го, ошол Токтогулдун обону. Токтогулдай акынды Токтогулдун тоюнда бир эскерип койбой, бул кыз койсок, ошондо жакшы болобу. Алты жыйын топ болдуң, алты дубан топтолдуң, алты дубан топтолуп, асылың керез айткан бир мынаң ардагың токоң жоктолду. Жети дубан топ болду, жети жыйын топтолду, жети жыйын топ болуп, мында жетигиң токоң, эй, жоктолду. Эй. Эң аягы тешик дүйнөнүн ошоң арыбаган, эй, атта жок. Чиркин карыбаган жаш да жок. Жай жайында калышкан, жаралган эч бир зат да жок. Акындар кыргыз казактай ааламда башка калкта жок. Акындар айткан асыл сөз, ошоң акыйкат ар бир башта жок. Алтын эр ар бир атта жок, алмадан ар бир шакта жок. Алтан акын токомдой ошоң ар замандай накта жок. Ал эми акыйкат калыс кемеңгер аттың арада болсо, эй, башта жок. Баракалла. Этигиң токоң сайраган, анын булбулдай мукам үнүнө ошо көп улуттар, ой, таң калган. Чайкаманы чалганда анан чар топулар жарданган. Ушундай болбой калдык деп далайларың арданган. Кайран ошол асылдан азыр урпактары чыгышып, убайын элдер көрүшүп, алдына чыгып, калкынын ак таңдай тилин эритип, бардыгы бул кезде турса чогулуп, чиркин жүрөктү кетет эритип. Эппали.